Бүгүн акыйкаттын, чындыктын жаназасы окулду. Бүгүн бийлик миллиондогон элдин бетине түкүрдү. Эсиңиздеби, 2 жыл мурда балдарына дары алганга акчасы жок, дарыны аптекадан жула качкан жараныбыз 5 жылга камалган эле. 5 жылга камалган. Ал эми бүгүн мамлекеттен жылдар бою миллиарддарды уурдап, кылмыштуу топтор президенттер менен коюн колтук алышып, коррупциялык схемаларды катар катар түзүп келген Райымбек Матраимовго 260 000 сомдук жаза чектелди. 1-Май райондук соту анын үй мүлкүн, банк эсептерин дагы камактан чыгарды. Эми Матраимов бажыдан уурдаган миллиарддарын коркпой үркпөй колдонууга жол ачылды. Анткени сот ушуну менен бүттү. Себеби мамлекеттик айыптоочу, прокурор өзү ушундай жаза чегерүүнү сунуштаган. 260 000 сом Райым үчүн эмне? Бул анын элден уурдаганынын 0,1%ына дагы жетпейт. Керек болсо, бул анын аялынын бир эле көйнөгүнүн баасы. Матраимовдор кланын Алмазбек Атамбаев асырап өстүрүп, кызматтан кызматка коюп, Сооронбай Жээнбеков калкалап багып келген. Алар Матраимовдордун кылмышын иликтеп чыккандарга каршы бүтүндөй мамлекеттик машинаны коюп тебелетип келишпедиби? Бүгүн эми кол жоолук прокуратура, сот органдары аркылуу Садыр Жапаровдун бийлиги Матраимовду калкалап, ээн эркин элден уурдай беришине жол ачты. А бир нече ай мурда эле Садыр Жапаров эмне деди эле? Райым миллион, Райым миллион камалат. Мен азыр толук кандуу ишке кирише элекмин. Киришкенден кийин камалат. Тескерисинче, бүгүнкү күндө дагы Матраимовдор рейдерлик жол менен тартып алган кирешелүү бажы терминалдарын иштетип атышпайбы? Матраимовдордун туугандары, жек жаат достору бажыдан кеткен жок, анын коррупциялык схемасы талкаланбады. Эми тескерисинче, гүлдөп өнүгүшүнө жол ачылды. Буга бүгүнкү сот чечими далил. Эртең, 12-февраль, мына ушул ууру кланды алгач иликтеп чыккан кесиптешим, маркум Улан Эгизбаев төрөлгөн күн. Биз ал күндү утурлай Уландын элесине арнап «Чындык» аттуу форум өткөрүүгө камынып жатканбыз. А чындык бүгүн күмжан болду. Маселе Матраимов деген фамилияда гана эмес, туугандар. Маселе элдин ырыскысын тоногон ууру чиновниктердин ушинтип эле жазадан кутулуп кете берүүсүндө. Маселе чоң уурдап, чоң жегендердин өмүр бою элди эзүүсүн уланта беришинде. Ушундан улам эл көтөрүлүп, революцияларды ушул үчүн жасадык беле? Бүгүн Райым акталса, эртең Атамбаев, Жээнбеков, Абылгазиев баштаган башкалары дагы акталат. Ошон үчүн чыныгы күрөш али алдыда, биз кайтпашыбыз керек. 14-февраль, жекшемби күнү Бишкекте антикоррупциялык жүрүшкө чыгабыз. Саат 12де темир жол вокзалынын алдына келгиле. Өзүмдүн, баламдын, жакындарымдын келечеги үчүн кайдыгер эмесмин дегендин баарын келгиле. Ал жерден аянтты көздөй жүрүш жасайбыз. Биз уурулардын бизди башкарышына жол бербешибиз керек. Биз чогуу болсок, бирге болсок, коррупцияны жеңе алабыз.